Бишкектин так чогортосу 28 март жолдо жүргөн унаалар менен муниципалдык транспорттор жипке тизилген шурудай кыймыл жай. Мындайды негизи баш калада кадимкидей көрүнүш десек болот, бирок бүгүнкү таңкы унаатыгыны адаттан тыш. Биз жүргөн көчөдө эртең менен болду, бир жарым сааттай турдук. Увеличились пробки по городу. Это заметно ощущается. Буга негизги себеп Орусиянын президенти Владимир Путиндин мамлекеттик сапары. Таң калыштуусу түшкө жуук калаадагы жолдор кыйла бошой түштү. Борбордук көчөлөрдө 27 марттан бери Майынын шаардык милициянын мамлекеттик күзөт кызматынын ондогон кызматкерлери коомдук тартипке көз салды. Для охраны общественного порядка данного мероприятия задействованы. Коомдук тартипти камсыздоо үчүн шаардык милициянын 4 райондук ички иштер бөлүмүнүн баардык кызматкерлери тартылган. Алар азыркы иш-чаранын баары соңуна чыкканга чейин күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөшөт. А также призванные силы. Все несут службу. Албетте мындай көрүнүштү Бишкектен күн сайын көрүү кыйын, бирок калаанын көчөлөрүндөгү абал дайыма ушундай болсо жакшы болмок деше шаар тургундары. Сейчас тоже еду, я потихоньку вон, без препятствий едем. Ну, слишком так пробка нету. Пробка деле болгон жок, жакшы эле мындай. Ооба, Путин келди, зато жол ачык. Вот, нормально. Кантип ойлойсуз, ушу Путин келген үчүн эле ушинтип жолдорду ачабы? Может быть, ооба. Каждый день ушинтип жолдо машиналарды тазалап турса эле жээкке койгондор экен. Негизи Путиндин келишине муниципалитет жалпысынан өкмөт тыкыр даярдык көрдү. Орусия Кыргызстандын стратегиялык өнөктөшү экендигин далилдөө үчүн Орусиянын желеги менен мамлекет башчысынын сүрөттөрү орус делегациясы жүрө турган көчөлөрдүн баарына илинди. Атүгүл жаманыбызды жашырып идеалдуу көрүнүү үчүн бир түндө опера жана балет театрынын жанына жаңы асфальт төшөлдү. Муну соц тармактагылар Владимир Путиндин мамлекеттик сапарына байланыштырышты. Анткени программа боюнча театрдын жанындагы мейманканада эки президенттин катышуусунда региондор аралык конференция өтмөк. Дагы бир таң калыштуу жагдай. Бишкектин борбордук бөлүктөрүндөгү жер алдындагы өтмөктөрдө жайгашкан соода күркөлөрү иштеген жок. Бул Путиндин визитине байланыштуу суроо ачык бойдон калды. Баса айдоочулар үчүн жакшы жаңылык. Эгер 27-28 март күндөрү жол эрежесин бузган болсоңуз, аныңызды камералар жазбайт. Бул чындыгында сервердеги маалыматтарды көчүрүүгө же Путиндин келишине байланыштуу табышмак бойдон калды. Анткенинен дал ушул күндөрү эрте менен жана кечинде эки өлкөнүн кортеждеринин тоскоолдуксуз жүрүшү үчүн жолдор жабылып, калаада коллапс болду. Чынара Нурсейитова, Ида Матбекова, Алтынбек Сакиев, Нью-ТВ.